Muhtaç болгон кайненем бар. Мен сыртка чыгып иштегенге таптакыр мүмкүнчүлүк жок эле. Ошол убакта ойлонуп, балдарымды карасам чоңоюп жатат. Аларды жакшы мектептерге окутууну кааладым. Жашообузду алдыга жылдырууну кааладым. Ошол убакта мен эмне кыларымды билбей, кандай жумуш жасарымды билбей, үйдө кичинекей кармаган тоок чарбабыз бар эле. Ошол тоок чарбаны кеңейтип, бизге айтканда тукум деп коет го, жумурткаларды көбөйтүп, сатып, бизнесмен болуп, аябай байып жашагым келди. Бирок мен ал бизнести кантип жасайм? Мен ойлоно баштадым. YouTube каналына кирдим дагы, бизнес жолдору деп жаздым. Ошол убакта мен Батырханов Мирландын видеосуна туш болдум. Ал видеодо папирчик тууралуу эч нерсе айтылган эмес. Анда кантип келип калдым? Ал видеодо мени бир эле сөз кармап калды. Ал сөз: мен 13-14 бизнестин ээсимин.